Эчендеген жолду баскан кыргыз элинин улуттук кийинчиси болуп кан жанына сиңген мурастар арбын, алардын ичинен кыргыз элин өзгөдөн айырмалап таанытып, кыргызды кыргыз кылып белгилүү бир деңгээлде даңазалап турган улуттук эң белгиге айланган оймолор, жүндөн кийизден жасалган буюмдар экендиги талаштас. Мына ошол жүндөн жасалган чебир уздардын эмгектери 19-октябрдан тартып бүгүнкү күнгө чейин тарых музейинде оймо жана кездеме токуу салттуулук заманбап аталышында көргөзүлүүдө. Бул иш чаранын өзгөчө жаштар үчүн мааниси чоң дейт көргөзмөнүн уюштуруучусу Акматова Гүлмира. Бул көргөзмө оймо жана кездеме токуу деп аталат. Бул көргөзмөдө негизинен жүндү иштетүү коюлганда, бул кол өнөрчүлүктүн бир түрү да. Жүндү кантип сорттоо керек, кантип жууш керек, кантип ийриш керек, кантип жип жасап, андан кантип токуса болот, ошону мастер класс кылып көргөзүп, анткени азыркы жаш муундарыбыз ошол өзү кийип жүргөн кийимдин кантип токуларын да билишпейт да. Анан ошол токулган менен синтетика кийиз менен жүндүн кандай айырмасы бар экенин, ошо жүн өзүбүздө мисалы кой көп да, уяң жүндү койлорго, ошол уяң жүндү койлордун жүнүн иштетип, ошондон буюм жасаса ушундай болот экенин көргөзүү максатында, андан кандай түркүн кийимдерди, кандай түркүн буюмдарды жасаса болот экенин көргөзүү максатында жасадык да. Мына азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, ушул жерде жасалган буюмдардын баары жүндөн токулган, колго жасалган. Мен көргөзмөлөргө тынбай катышып келем, ошо көргөзмөлөрдү мен койсом, бул кайсы мамлекеттен келди дейт. А мен кыргызстандык эле десем, кыргызстандык кыргызстандын аялдарынан кыргыз койлорун жүндөн жасалган десең ишенишпейт. Сен уялбайсыңбы, башка мамлекеттен алып келип өзүңдүн атыңды коюп алып саткандан дегенге чейин барышат да. Бул көргөзмөдө коюлган эмгектер кажыбас мээниттин аркасында жаралган. Чебер уздардын жөпчөнөкөй колдорунан адамзат таң каларлык буюмдар жасалып, ар бир көркөм эмгекке учурда дүйнө эли кызыгуу менен карашат. Адатта өнөрдү адамзаттын көркөм дүйнөсү деп келебиз. Өнөрпоздордун мындай көңүл эргүүсү, кыялы чагылдырылган кооздуктар дүйнөнү таамай тааный билүүдө баа жеткис булак болуп саналат.